Bilim beruu ministrinin artıkçılıktuu bagıtı bul kırgız tilin milletti türdö köbөйтүү жана айрым бир учурда бул саатты биз көбөйтүүгө барышыбыз керек. Анткени себеби Кыргызстанда өзөктүү конституциялык тил кыргыз тили болгондуктан биз ошол маселелерди биринчи иретте коебуз. Балким айрым билим берүү мекемелеринде бул ызы чууну жаратышы мүмкүн, кандайдыр бир каршылыктарды жаратышы мүмкүн, бирок биз милдетибиз ошол функционалдык сабаттуулуктун биринчи өзөгү бул кыргыз тилинде биз өткөрүшүбүз керек. Билим берүү мекемелерин балким айыл жериндеги орус тилиндеги чөйрөө жок орус класстарын жабууга туура келет. Анткени билим берүүнүн жетишкендигинде булар чоң сапат бербей, функционалдык сабаттуулукту өтө өксүп атканын эскертет.